Мисалы, кимдир бирөө ашыгыраак мага белек берип койсо, мен алгандан ыңгайсыз болуп калам. Мисалычы, тааныбаган бир жигит: «Мен сени жакшы көрөм», алтын берип калса, алтынын эми алганын бергени бар дегени бар да. Ооба да. Алдыңбы сен, демек беришиң керек же бир жериң беришиң керек да. Бир жериңерди кыскыла. Идея болуп атат. Ооба, идея. Мен айтып атам, жолуккан кандай жакшынын ремикс варианты. Көздөр менен, жылы жок сөздөр менен, жаркырап күлүп жансаң, най най най. О, көздөр менен. Звучит. Жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы. Кандай кетти идея? Жакса, оттордон чачыратып го. Жооп берип коюңуздар. Аллах Таала берсе, эч ким ала албайт, Алла бербесе, эч ким бере албайт. Болду, кеттиңиз. Мисалга, утулуп калсаңыз дагы өкүнбөйсүз. Эмнеге? Алла тагдырга жазган экен. Чын тагдырыңдагы нерсе, ал сөзсүз келет да.